Жетинчи класстан тогузунчу класска чейин могу сумкалар. Келсе, жакын тартсаң, сапатын көрсөңүздөр болот. Сапаты абдан жакшы, сапаттуу. Двойка деп коет. Бул жагында мындайлар бар, расцветкалары. Андан кийин тогузунчу класстан 11-чи класска чейин деп кыздарга алдык. Бул тройка кыздарга. Сапаттары дагы абдан жакшы. Кудай буюрса, мынакей, Дордойдо иштеген Боорукей бир туугандар, Аллах ыраазы болсун. Мынакей, жигиттердики бул. Абдан сапаттары жакшы. Мынакей, боорукер бир туугандардын жардамы менен мына ушул иштер болуп жатат. Абдан сапаттууларын алып келдик, кудай буюрса. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. 19 август 2020-жыл. Мынакей, берешен адамдардын жардамы менен биздеги тизмедеги турган жалгыз бой энелердин балдарына, кудай буюрса, ушул 2020 жана 2021-жылкыга окуу куралдары менен камсыз кылганга даярданып турабыз, кудай буюрса. Бул жерде бизге көмөктөшкөн адамдар абдан көп. Баардыгын перечислять этип чыгыш өтө кыйын. Баардыгыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Мүрөк коомдук бирикмеси бул ушул берешен адамдар менен муктаж адамдардын ортосунда болгон эле көпүрө. Биздин колубуздан эч нерсе келбейт, ушу сиздердин гана жардамыңыздар менен мына иштер болуп жатат. Экинчи мектептин 90-жылкылары өзүнүн салымын кошушкан, 65 000, мен эсимден чыгып атат, 65 000 болуш, 65 000 беришкен. Ошол жерден эле биз 16 000-ин биздин красный зонада иштеген врачтарга бөлүп бергенбиз. Калган акчаларды дары дармекке, андан арткан акчаларды ушул балдардын окуу куралдарына кошуп атабыз. Жана совхоздун 71-жылкылары дагы акча беришкен бизге 25 000, алардын 10 000и дары дармекке кеткен. Анан 15 000ин азыр ушул жака коштук. Мынакей, кудай буюрса, ушул адамдар менен, андан сырткары дагы чет өлкөдө иштеген жана Кыргызстанда иштеген боорукер бир туугандардын жардамы менен болду. Азыркы учурда биз, грубо айтканда, 50 000 сомдук окуу куралдарын алып келдик. Мен ушул жерден баса айтып кетким келет. Могул жерден бизге могулар, так, жетинчи класстан тогузунчу класска чейин могу сумкалар. Келсе, жакын тартсаң, сапатын көрсөңүздөр болот. Сапаты абдан жакшы, сапаттуу. Двойка деп коет. Бул жагында мындайлар бар, расцветкалары. Андан кийин тогузунчу класстан 11-чи класска чейин деп кыздарга алдык. Бул тройка кыздарга. Сапаттары дагы абдан жакшы. Кудай буюрса, мынакей, Дордойдо иштеген боорукер бир туугандар, Аллах ыраазы болсун. Мынакей, жигиттердики бул. Абдан сапаттары жакшы. Мынакей, боорукер бир туугандардын жардамы менен мына ушул иштер болуп жатат. Абдан сапаттууларын алып келдик, кудай буюрса. Андан кийин нолевой класстан бешинчи класска чейин могул тарап. Бул жакта айтып бере турган болсом, 12 барактуу тетрадтар, булар ар бирине 20 штуктан. Ошондо бул жерде бизде жалпысынан 900 штук тетрад алынган. Калганы могу ручка, карандаш, өчүргүч. Негизи эле баардыгын айта бере турган болсом, баардыгы 80 штуктан келген. Азыр биз 80 балага таратканды камданып турабыз. Андан кийин бул тарап, бул жак бешинчи класстан өйдө кетет, 11-чи класска чейин. Бул жактагы ушул 80 штук баардыгы. Общий тетрадтардан 500 штук алганбыз. Кудай буюрса, мынакей, 10 штук бул ичинде. Мынакей, биздин отчет. Кимде ким ушул ишке өзүнүн салымын кошкон болсо, садакасын Аллах кабыл кылсын, үй бүлөсүнө тынччылык берсин, аманчылык, береке берсин. Ар дайым ушундай жакшылыктардын үстүндө болуңуздар. Мынакей, менин аркамда балдар турушат. Кудай буюрса, булар сүйүнүп, бүгүнкү күндө жакшы өзүлөрүнө, мындайча айтканда, белегин алып кетишет. Баардыгыңыздарга Аллах ыраазы болсун, өмүрүңүздөрдү узун кылсын, жашооңуздарга Аллахым береке берсин. Амин.